Пальма чанчасы бардык белгилүү витаминдерди өз курамына камтыган. Анын составында А, Б, Б2, Б3, Б4, Б5, Б6, Б12, никотин кислотасы жана Д витаминдерин өзүнө камтыган. Кандай ооруларга пайдалуу десеңиздер, пальма чанчасы бул бардык ооруларды айыктырууга силерге жардам көрсөтөт. Кандай оорулар дегенде көбүнчө оруктук процент түшүп кеткенде, аялдардын коюу бүтүшү оорлошкондо, мындай айтканда фертильный фаза деп коет, ошондой убакыттар болбой калганда, овуляция болбой калганда, андан чыгары эс тутум начарлаганда, давление низкий болгондо, тамак сиңирүү системасы начарлаганда, эс тутум начарлаганда жана башка көптөгөн мындай айтканда организмдеги ашыкча холестерин көйүп кеткен учурларда пальма чанчасын колдоносуздар. Пальма чанчасы андан чыгары көптөгөн өзүнө заара, то есть токсиндерди чыгарууда дагы жакшы таасирин тийгизет да. Кандай колдонуу ыкмасын биз өзүбүз жазып бияка келгендерге түшүндүрүп беребиз. Пальма чанчасын обычно 2 капсуладан 3 маалдан ичет, убактыларын 10-12 2 кылып ичсеңиздер болот. Мындай айтканда аралыгы 2 саат сайын болуш керек.